орусиянын президенти владимир путин бээжинге жаңы дайындалған өкмөтнүн дээрлик бардык мүчөлөрү менен барды эки чоң өлкөнүн лидерлеринин алгачкы сүйлөшүүсү эки жарым саатка созулду азыркы кытай орус алакалары чоң эмгектин үзүрү жана эки тарап тең аларды коргоп кам көрүүгө татыктуу кытай орус мамилелери эки өлкөнүн гана фундаменталдуу кызыкчылыктарына эмес аймактагы жана глобалдык дүйнөдөгү туруктуулукка өсүп өнүгүүсүнө багытталган жыйындын соңунда эки тарап стратегиялык кызматташуу жана көп тармактарды камтыган өнөктөштүктү тереңдетүү боюнча биргелешкен билдирүүгө кол коюшту аналитиктер айткандай эки күндүк сапар маалында путин сиден аскердик экономиканы жүргүзүүгө көмөктөшүүнү суранат буга чейин бээжин москвага санкцияларды айланып өтүүгө жардамдашып жатканы көп айтылып батыш мамлекеттеринин нааразылыгын жараткан мындан улам буга чейин акшнын бир нече жогорку даражалуу расмий өкүлдөрү бээжинге барганда москвага аскер өндүрүшүнө багытталган товарларды жеткирген кытайлык компаниялар жана каржы институттары санкцияларга кабылышы мүмкүн экенин эскерткен некоторым действиям которые биздин алакалардын өнүгүшүнө тоскоолдук жаратууга багытталган үчүнчү мамлекеттердин кандайдыр бир аракеттерине карабай соода алмашуу жакшы ыргакта өсүүдө хорошими темпами бул путиндин бешинчи президенттик мөөнөткө киришкенден кийинки чет өлкөгө алгачкы сапары жана си менен кырк үчүнчү жолку жолугушуусу орус лидери жолго чыгаар алдында кытайдын мамлекеттик синьхуа агенттигине курган маегинде сини эски дос деп атаган орус президентинин жардамчысы юрий ушаков билдиргендей эки лидер көзмө көз да сүйлөшөөрү күтүлүүдөкүн тартибинде ачык айтылбаган бирок орусия үчүн маанилүү делген маселелер турат тактай кетсек орус бийлигинин аскердик машинесин алдыга жылдыра турган кош багыттагы буюм тайымдар жана башка маанилүү тетиктерди алуу юань менен төлөм жүргүзүү санкцияларды айланып өтүү жолдору жана акшнын кытай банк системасына басым жасоо боюнча жакында эле кабыл алган чараларыэки лидер мындан тышкары кытай менен советтер союзунун ортосундагы дипломатиялык алакалардын орношуунун жетимиш беш жылдыгына арналган иш чараларга катышты ошондой эле кремль билдиргендей он жетинчи майда путин харбин шаарына эки қытай орыс соода ишканасынын ачылышына барат элиза кененбаева бексултан абубакиров азаттык